Assalamu alaikum, hurmattuu mekendeşler. Buga чейин белгилүү ырчы Эзилип бүттү мырдын автору Бекжан Темирхан Атени деген ырына конкурс жарыялаган болчу. Ошол конкурстун жыйынтыгын бүгүн чогуу биргеликте чыгарабыз. Бул жакта калыстар тобунда отурган Алымкул агайыбыз жана Аксай агайыбыз жана ошондой эле мен болмокчумун. Bu jaktan da Bekjan Temirhan oturat. Bugün bu jakta ırdagandardın bardığın çoğu birgelikte jeñişlerdi anıktaybız. Men bul jerdechi 122 adam girişkene hashtag menenchi. Bardık 122 adamdın. Yani bardığın hazır karap üttük bir sirachi. Бирок бардын бир сыра бир сырадан эле карадык, анын ичинен бири оноону бири мындай оноо кичине мындай алдыраак чыгып көрүнүктүү болуп көрүнөткөн көзгө көрүнөт го кулуктуу болуп дагы ошолорду тандап көрдүк мунун арасынан. Анан мыяктан эле биз деген сахрант этип койгонбуз. Мынакей ошолордун жыйынтыгын бир оноону айтайынбы азыр кимдерди. Мына мен бир тогуз он азыр сахран деп коюп турмун. Токтосун Садиев деп жаш бала деп. Биз үчүн менет кылган. Менет кылган деп өз дагы. Мисалы үчүн да бирөө, экинчиси көрүнүп. Акылай Нурбекова деп. Өстүргөн алтын апа. Өзүбүз партнерлик кылыш керек да. Omuz boş kapıları var. Omuz boş kanana kişide mi var? Programa mene kişide ünün yazan boş kere gel. Kozu koyduğum. Kozu koyduğum. Güzel miyim? O mene yazak çıkıp kulakta. Özgü çürlüğün komuz boş koyduğum. Kişide bunday, şunday. Moğla Ali Райканов деп. Билбейм ага мага ушул бала жакты да неге деп. Да биздинер бирок мындай жай эмес да байкы. Бирок бул өзгөчөлүк болуп туруп. Мой турдаш керек. Ошол жагына карайсыз. Жакшы айткан бирок жакшы экен. Аябай жакшы ырдап коюптур. Атенени даана мындай жакшы бир багыттап коюптур да Сулан ушул ыры менен характери менен дагы анан так үчүнчүсү төртүнчүсү Нургазиев Дастан дейт. Эми бул бала болсо аракет кылыптыр жакшы бул телефон менен эле тартпаптыр. Телефон менен тартпайбы бул атайын. Атайын артынан контроль сүйөт коюп сүйөт кону крупный план көрдүңбү? Азыркы учурда каверди жакшы тартып башташпадыбы? Ошондой сыяктуу кылып менет кылып берем. Мека Сингар 2003. Биз үчүн менет кылган. Ал менин жалгыз атам. Жүрөгүмө жакын болгон деп сезип калдым. Аябай сезип турдаптыр да. Эйчи жаныңа сен. Мырдаган эле билинет да. Жакшы ырдайт экен. Жакшы ырдайт э, байкалып атат э. Көрүп атасыңар да э, мисалы үчүн да. Эйчи. Бул Бекжанга окшош туруп да. Башында эле колу кетпей дегендей. Бирок баланын гитара черткени жакшы экен. Таптап чертеткен. Мына карап турулар. Бирок ырдаган деле. Үч жер жакты да мага. Индийский кино кеттин ар жакты. Так, алтынчысын көргөсүң, эми жетинчиси. Агаев. Бирок бала уюрду экен, кетип атат жакшы. Бул ырды эме жаттаган окшойт да. Жакшы жаттап, жакшы жаштырайын менет бар да.
Биксира карагансың да? Сен деле барыңды. Өзүн жакканыңды айт. Өзүнө жакканыңды да айта азыр. Бар, мына мисалы 7-син көрдүңөр э? Анан 8-чи Бишибаев талант. Башкаларга караганда кичине жетпейт кой. Бирокта калыстык керек. Калыстык болсо деле жакшы да. Анан муну жерде акыл нуру дейт 5-5-5. Бул эми жөн эле акапелла ырдап коюп тур да. Үнү жакшы экен. А бирок минус менен ырдаганда кандай чыгат эле? Короче, понятно. Менки мына ушу 9 адамды тандаптырмын. Менин оюм ошондой болду да, силерки деле ошондой болуш керек э, мындай. Бир сыйра карап чыктык. Чогуле көрдүк. Мына чогуле көрдүк, карадык мына. Андан тышкары биякта деле аябай деле ачык өлөмдөн ашып түшкөн деле бирөө жок болуш керек. Бирок чо. Менин оюм боюнча мен оюма койсоң болот. Жок, мен оюм боюнча мен өзүм айтып алайынчы. Мага деген могустун үнү аябай жакты. Мека. Мека сингер. Мен эле эмес, калыстар тобу делечи. Калыстар эмес, могу жалпы эле могу инстаны чукулап аткан, могу Бекжандын артынан карап аткандар. Могу кызды өзүңөр деле баамдап көрөсүңөр, байкап көрсөңөр деле болот да негизи. Мен ой маң ушулай жакты. Кара чүн. Калкып атпайбы? Да, калкып кет. Мен мисалы үчүн мен моюка биринчи орунга ушул кызды эле көрүп атам. Мека сингер. Айткыла, оюңарды айткыла. Биринчи орунга. Жок, мен оюм боюнча негизи бул мен сунуштаган биринчи орунга чы. Мээрим. Мээрим. Анан мээримге претендент маякта эме бар? Али бар. Али анан жанагы бала алар да. Уктабай күнү түнү өстүргөн алтын. Бир вопрос да. Мисалы конкурс ээлерине профессиональный деңгээлде эметиш керекпи же дальнейшем Наргөздөй бирдеке кармап кетиш керекпи? Хайп, майып Наргөздөй дүң болуп кеткен. Экөө тең. Жок, эми биз деген дуэт болот. Кадимкидей эле. Же мен айтып атканым, мисалы профессионал деңгээлде карасак, мынага биринчи орун Бешкек да, моу балагачы. Анан биз моу бала менен дуэттен көрөк тиги кыз менен дуэт жакшы чыгат деп ойлоп атабыз да. Мисалы мен да. Кыз менен. Анан жанагы эң да бир вариант көрсөттүк го, жанагы кол эме инвалид бала. Ошол менен да жакшы дуэт чыгат да. Мына жерде жүрбөй? Бирде мисалы ошо кимизди жакшы ырдаган, жакшы туура ырдаган агай, ошолорду эле тандаш керек да. Анан дуэт негизи баягы баардыгы эме да, бирде ким жеңсе ошол менен дуэт ырдайм да. А хайп мен эмес бирде ошол. Ошол максат да. Таланттын баалаш керек да. Ооба, таланттын баалаш керек. Эми талантым баалаганда азыр эсептеп мындай тияка чаап бияка чаап көрсөк деле могу кызга биринчи кызды дуэтке кетирели, экинчини алимди кетирели, үчүнчүнү жана гитара менен шакылдап чертип аткан бала нормальный ой мындай кылалы.
ой боюнчачы, мына биринчи Меканын эле үнү дал келчи деп болот, аябай жакшы ырдайт экен негизилечи. Бул эми сенин темпиңде, сенин эмеңде минусуңду ырдап атат да. Ошого жараша бул жакшы чыгып атат үнүчү. А мисалы үчүн Али деген өзүнүн оюна салган да булчу. А мисалы үчүн Алини ушул эмеде аранжировкада кавер деген, кавер деген ошончо ушундай да өзү. Ошон үчүн анан чыгабы, чыкпай калабы, кандай болуп калат? Бул өзүнүн вариантын көргөзгөн да. Бирок үнү балкып атпайбы сонун болот. Мына биринчиси. Оо, биринчи. Өзү биринчиси моула. Откур. Откур Манасов. Өткүн. Өткүн. Биринчиси деп койгула. Биринчи бала. Экинчи бала. Мага окшош экен биринчи кыска келгенде. Токтосун Садиев. Карачы. Биз үчүн мени кылган. Жакшы экен даамы. Уай, ушул урда отпа. Аны үчүнчүсү. Үчүнчү орунга да? Алдан искусстводу окуса жөнүнө окуса жинакта башка билими жок болсо мен мына эмне экен? Вариант да? Так, ох, нак. Ким экен? Ким экен? Мухаммед, Мухаммед деп басылбек деген. Мухаммед. Жаман кыйын болуп кат экен эмне келди да тандаган. Тандаган ушундай болот. Аны көбү бизди жаман көрөт да анан. Чынында эле. Моң болуп калды. Темирханов. Артынан мына кирип калат. Тилин чытпай. Комментарий менен кое турган болсок эме да? Бая тааныштары бар, көп комментарий бар, үйү жоктор деп конкурс көрө атпайбы мисалы? Жок, а негизи ошол. Сиздер тандаганда интернет голосование деген негизи туура эмес да? Себеби кетиши көп, таанышы көп алып атпайбы? Кишиге бере берет. Таанышы көп астыга чыгып кетет. Чтоб эртең дагы подписчиктер дагы угуп эметкидей болуш керек да? Кичине мындай канааттанып, нормальный депчи. Антпесе эртең туура эмес болуп калат. Ошого тилекке каршы үч эле адам тандалыш керек. Үч эле адам тандаш керек. Жана үчөөнүн кимде могу? Эми мисалы үчүн үчтөн могу эме балага. Могу балагабы? Ушу жагы болот да, жакшы болот экен. Уктабай күнү түнү өстүргөн. Биздин Калыстар тобуна белгилүү ырчы Энекем деген ырдын автору Акаршен Назаров агабыз дагы келип кошулду. Азыр бул жактагы видеолорду көрүп, Ишен агабыз дагы өзүнүн оюн айтат. Эми могу вариант эле болуп калды, себебичи биздер эмес, азыр көп эле адам айтат ушул кызды азыга ормок деп элечи, биринчи орунга деп. Башкаларыбыз бар, аябай жакшы бар. Жакшы бар. Эмнеге карап кетсиң? Кавер дегенде оонду бузбаш керек да. Ошо бир минус башка деле нерсе да койгон. Эми бул атайын эле мындай жасаган го мындай жиберип койгон. Эң кульминациясы ушул жерде.
Урматтуу туугандар, бул жакта калыстар тобунун чечими менен азыр кимдер жеңгенин Алымкул байкебиз өзү окуп тааныштырып берет. Анда эмесе Алымкул байке тааныштырып коюңуз. Так, урматтуу конкурсанттар, урматтуу көрүүчүлөр, достор, бул жерде 100'den ашык конкурсант болуптур. Анан кийин биз 100'ün ичинен дагы тандап акыры 3 жеңүүчүгө токтолдук, талашып тартышып атып. Биринчи орунду Бекжан Темирхан менен дуэтти Мека Сингер 2003 деген катышуучу кыз утуп алды. Куттуктайбыз. Куттап коёбуз да. Аябай таланттуу кыз экен, аябай жакшы да айткан. Биз ойлоп калбаңыздар, мындай бир эле карап чыгарып койду. Биз ал кыздын башка да кырдаган ырларын көрдүк, башка жагында төпкөрдүк. Анан аябай төп келишкен кыз экен, таланттуу кыз экен. Куттуктайбыз. Экинчи орунду дагы бир мыкты ырдаган жигит, башкача стилде ырдаптыр гитара менен, Али Райханов деген. Экинчи орунду. Куттуктайбыз Али Райханов. Ал эми үчүнчү орунду болсо Токтосун Садиев деген инибиз бар экен, ошо инибизге берүүнү туура чечтик. Калыстар. Баарыңарга чыгармачылык, ийгилик каалайбыз. Бекжан, сага да ийгилик каалайбыз. Мокон конкурсанттарга да ийгилик каалайбыз. Командаңар менен дайым ийгиликтерге жетишергиле. Чоң рахмат. Бардык катышуучуларга чынында эле мындай карап бардыгын жакшы калыстык менен эле өткөрдүк. Бияқта эч кандай тартуу схемасы болгон жок. Анан бардыгын көрдүк, бирок аябай жакшылар деле бар экен. Чын эле жана оңдун ичинде мындай андан тышкарыдагы мындай байкасак аябай жакшы таланттуулар деле бар экен. Анан ушун менен чөкпөй, кичине жаман көрбөй. Мындай эме кылай, калыстык менен эле биз да карап бердик. Ошол мындан аркы бардык конкурсанттарга ийгилик каалайбыз. Топтобой ар бир конкурстарга кошулуп катыша берсеңер, мына ийгиликтин үстүнө ийгилик келип, Мекадай болуп, Алидай болуп, Токтосундай болуп дагы бир жакшы бир орундарга илинесиңер. Ошол куттуктайбыз. Ижанбайкада мен да сүйлөп коем анда. Биз дагы кеч келип калсак дагы анан булардын оюна кирип кетти эмес. Мен дагы буга чейин көрүп телефон көзүм сахнадетип алдым да ошол жакшы ырдагандарды. Оюбуз бирдип жерден чыгып ошо биз мен жакшы ырдагандарды буларга жагыптыр. Анан ийгилик каалайбыз, уткандарды куттуктайбыз. Эң негизи бул жакта кичинекей кезде жаш кыздар, жаш балдар көп экен. Аларга бир аз ырдагандар жакшырдашыптыр, анан таанып эмес туура келбей кыйынчылыктар жаралып калыптыр. Эч качан сынбаңыздар. Колдоруңузду жардам берип бирөө таанып эмес туура берсе, силер дагы жакшы ырдаган, жакшы ийгиликтерге жетмексиздер. Буюрса кийинки конкурстарда ийгиликке жеткиле. Куттуктайм уткандарды. Ийгилик кылайын силерге дагы. Негизгиси биздин дагы алдыда жаштардын, биздин кыргыз элинин учу куру эмес экен. Дагы көп-көп ырчылар чыкчуда экен келечекте. Ошонусу аябай сүйүндүрдү. Куттук болсун мейстаңыздар баарыңыздардын. Мына урматтуу туугандар, биз дагы бул жакта байкелер менен биргеликте ошол жеңүүчүлөрдү тандап алдык. Эртеңден баштап ошол жеңүүчүлөрдүн белектерин берип баштайбыз. Анда эмесе ырдын автору Бекжан Темирханга берели. Чоң рахмат. Силерге да чоң рахмат. Мен себеп дегенде агайларымды атайын чакырдым, туура көрдүм. Себеп баягы голосго салган жокпуз. Агайлар ушул туура ырдаганды үйрөтүп жүрөт. Баардык эле окуучуларга мен дагы агайлардан билим алып сабак алгам. Ошондуктан агайларымдан жардам сурадым. Сөздүн эки кылбай келип беришти. Агайлар, рахмат силерге, бар болуңуздар. Менимче туура болду го деп ойлойм. Бирөө ийгилик барыңыздарга. Өзүм тандап алдым, себеби баягы көңүлүн ооруп албайын, туура эмес тандап албайын. Буларга эмне баарыбы деген. Туура эмес тандап албайын дедим да баягычы. Анан кимдин тембри жакшы, кимдики меме, силер билесиздер. Анан биз эми баягы жаңы меме болуп аткандан ошон үчүн силерди туура көрдүк. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик. Ошо
Эчем о 3-чү орунду которулу башта. 3-чү орун. Эки эле. Жабылды, жазып калды, документке чыгып калды. Пичат коюп калды. Бул конкурсту уюштуруу башынан бери, баштан аягына чейин турган бул жакта калыс. Досуңузга дагы ыраазычылык билдиребиз. Бекжан Темирхандын менеджери. А мен продюсер так. Жашкан баштарыңыздар. Ийгилик баштарыңыздар.